Бұрын көтені пара алған 4 милиция қызматкерін қаржы полициясы қолға түсірген болса, кеше күні күндіз бұл жолды 4.5-5 шамасында қаржы полициясының имаратының алдында ұшыл еле мекеменің бөлім басшысының орынбасарын ұлттық қауіпсіздік комитеті қамақ алған. Бізге жеткен мағлұматтар бойынша кече қолға түскен бөлім басшының орынбасары 2000 доллар паралық іш әрекеттерге араласқан деп айыпталуда. Маалыматты тактоо үчүн экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматына келгенибизде тасмага тартууга тыюу салып, комментарий бере тургандар иш ордунда жоктугун айтышты. Қаржы полициясының қызматкерін қармағандан кейін ошол тушта эле актты эле көткөрүү пунктунун тараза көзөмөл кызматында иштеген эки адамды дагы улуттук коопсуздук кызматы алып кеткендиги жана бул эки иштин бири бири менен байланышы бар экендиги тууралуу маалымат тараган. Анын чын төгүнүн билүү үчүн атайын актты эле көткөрүү пунктунун тараза көзөмөл кызматына да келдик. МТС телеканалына. Кечирсиздер, кечээ ушул жерден улуттук коопсуздук комитети эки кызматкерди кармаган экен, ошол боюнча маалымат алган депсиңер. Ошол боюнча маалымат бере алабыз. Биз эртең 8:00 келдик да. Кызматтык абалына байланыштуу өткөрмө пункттун кызматкери өзүнүн атын атагысы келбегендиктен бизге жашыруун маалымат берди. Анын айтымында кечээ бул жерден алынып кеткен эки кесиптеши жөн гана суракка чакырылыптыр. Аларды 1-2 сааттан кийин кайра кой беришип, алар ушул жерге кайтып келип, өз нөөмөтүн толугу менен өтөп бүтүшкөн. Алдын ала алынган маалыматтарга караганда финполициянын башкармалыгынын башчысынын орунбасары Казакстандан товар ташып келген айдоочулардан 2000 доллар талап кылган. Ал жетекчи кызматтык таасирин салып, чет мамлекеттен кирген жүк ташуучу унааларды текшерүүлөрдөн тоскоолдуксуз өтүүсүнө көмөктөшүүнү убадалаган. 10 жылдан ашуун убакыттан бери айдоочулук менен жан баккан Ибрагим Алиев бүгүн Екатеринбург шаарынан товар жүктөп келген. Анын айтымында ашыкча салмактагы жүк менен келгендер өлкө аймагына оңой эле кирип кетишет. Анткени көпчүлүгү ар бир машина үчүн штраф төлөгөндүн ордуна инспектор Инспекторлар менен сүйлөшүп алууну туура көрөт дейт айдоочу. Далеко и просто, я вам говорю, заплати деньги и езжай. Акчаны төлөп коюп оңой эле өтүп кетсе болот. Негизи түнкү убакта сүйлөшүү жеңилирээк. Алар деле карашат. Эч ким жок болсо өткөрө беришет. Өзүңөр деле байкасаңар керек. Ашыкча жүк менен келген унаалар азыр токтоп турат. Өзгөчө казакстандык номер менен келген фуралар, кээ бирлери алдын ала келип, пара берип өтүп кете беришет. Азыр канча төлөп жатышат билбейм. Бир жыл мурда бир уна үчүн 1000 же 2000 сом төлөнчү. Негизинен чекараны кесип өткөн ар бир унаа фитосанитардык жана салык кызматынын текшерүүсүнөн тышкары таразага да тартылат. Эгерде белгиленген салмактан оор болуп калса, ар бир машинага айып салынат. Ага кошуп өлкө ичинде жүргөн ар бир чакырым үчүн 20 сомдон 200 сомго чейин төлөм алынат. Бирок мындай мүшкүлдөн арылгысы келген айдоочулар мамлекетке айып төлөп отургусу келбей, жең ичинен сүйлөшүп алууну туура көрүшөт экен. Айдоочулардын көз карандысыз кесиптик кошуунунун төрагасы чекарада коррупциялык иштер көп эле дейт. Мунун баарын ортомчулар аркылуу чекистер, салыкчылар сыяктуу түрдүү мамлекеттик органдардын өкүлдөрү калкалаарын айтат. Сада турган балдар бар, талкач деген. Ошо талкачтардын жанына барсаңыз сүйлөшөсүз да, менин машинам ушундай жүк менен келди. Ошо постторду өткөзүп бересиңби? Ал сүйлөшөсүз акчасын. Анан акчасын бүгүнкү күндө мен билбедим канча. Ошону сүйлөшүп колуна бересиз, уже машина менен өтө бересиз, эч ким сизди тийбейт. Таразага кирет. Өтөт, кирет, бирок уже машинадан чыкпай эле өтүп кете берет. Финполициянын кызматкерлери ири суммадагы пара менен кармалды деген маалыматты азырынча атайын кызматта, экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү кызматы да расмий ырастай элек. Эки мамлекеттик орган тең комментарий берүүдөн баш тартты. Ал ортодо мамлекеттик чек ара кызматы менен транспорт министрлиги, кечеги камоолор алардын кызматкерлерине тиешеси жок экендигин билдирди. Транспорт министрлиги ак тилек чек ара бекетиндеги тараза көзөмөлүндө турган эки кызматкери күбө катары гана суракка чакырылгандыгын белгиледи. Эрмек Аттокуров, Александр Симонов, МТС.